Өзүн таныштыргысы келбеген бул аял 15 жыл мурда 9-чу класста аяктабай турмушка аттанган. Мектепти аяктап дарыгер болом деген үмүтү ташкап, ата-энесинин сөзүнөн чыга алган эмес. Анын айтымында эрте турмуш курууда кыйынчылыктар көп болуп, кайын журтунун сынына кабылган. Жаш кезинен оор жумуштарды аткарып, ден соолугунан ажырап, акыр аягы ажырашуу менен аяктаган. Күнмө күн менин жашоо шартым кыйын болуп калды. Өзүмдүн ден соолугум дагы начарлашып болду. Ошондуктан тез арада мен ажыраштым. Күйөөм дагы, кайненем, кайнаталарым мага эч кандай көңүл бурбай кесал болуп калгандан кийин мага эч кандай адамгерчилик кылган жок. Статистика боюнча 18 жашка толуп эле турмуш кургандардын 99% ажырашуу менен аяктайт. Алардын басымдуу бөлүгү дене мүчөсү толук жетиле элек болгондуктан кайын журтундагы оор жумуштан улам ден соолугунан ажырашат. Учурда ушундай көйгөйлөрдү чечүү максатында Ош облусунун аймактарында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бүгүн Кара Суу районунун Нариман айыл өкмөтүндө кыздарды жаш турмушка узатуунун зыяндуу жактары айтылды. Ажырашуу көп биринчиден. Андан кийин балдары инвалид балдар көп төрөлүп атат. У өкмөткө эң катта зыян да. Ошо эң негизги нэмеси ажыралыш өтө көп. Бардыгы ЗАГС болбойбу 18 жашка чейин балдары бардыгы матадин учка. Иш-чарада окуучулар тарткан сүрөттөр да илинди. Анда кыздар жашы жете элек кезде турмушка чыкканда кандай азаптарга туш болгондугу, жаштыкка алдырып, өз жанын кыюуга барган учурлар камтылган. Албетте кесипке багытталган бардык турмуштук шартка даяр болгон кызды биз үйрөтүшүбүз керек. Бирок бул эми үйдөн башталат да. Мисалы тигүүчүлүк, тамак бышырууга деген сыяктуу нерселер бул үйдөн үйрөнүлүш керек. А бүгүнкү күндө кыздарыбыз канчалык деңгээлде үйрөнүп жатат, алдагы чоң суроо болуп эсептелет. Маалым болгондой, Кыргызстандагы кыздардын 12% 18 жашка чейин турмуш курушат. Бул көрсөткүч айыл жергесинде 14% түзөт. Шаар жергесинде эрте никеге туруунун статистикасы 9% көрсөтөт. Чынарбек Алипбеков, Кымбатбек Абдысамат уулу, Ынтымак.